Саламатсыңарбы? Кандайсыңар? Жакшы эс алдыңарбы? Маанайыңар сонунбу? Алтын эреже: колду бат баттан самын менен жуу, мугалимдин айтканын ук. Сабат ачуу сабагы. О тамгасы жана о тыбышы. Сабактын максаты: о тамгасын тааныйсыңар, о тамгасын жаза аласыңар. Балдар, биз бүгүн о тамгасын өтөбүз. Кана, айткылачы, о тамгасына эмнелер окшоп кетет? Орок, от, ооз. Азаматсыңар! О тамгасы менен башталган сөздөр бизде көп, э, балдар? Оймо бар. О тамгасы катышкан сөздөр: тоо, тоок. Бизде о тамгасы катышкан сөздөр, о тамгасы менен башталган сөздөр өтө эле көп. Кана, балдар, эми о тамгасын жазганды үйрөнөлүчү. Тетрадибызды алып, биз о тамгасын жазып баштайбыз, балдар. Алгач баш тамгасы, о баш тамгасын жазып баштайбыз. Балдар, жазганыңарда сөзсүз түрдө көңүл бургула. Биз жогорудан карай ылдыйга карап жаза баштайбыз. Жогорудан ылдыйга, ылдыйдан кайра жогоруга кетебиз. Азаматтар, балдар, силер о тамгасын жазганды бат эле өздөштүрүп, бат эле үйрөнүп алдыңар деп ойлойм. О тамгасын биз геометриялык фигуралардан сүйрүүгө окшоштурсак болот. Көрдүңөрбү, балдар, о тамгасын жазуу оңой бекен? Кана, балдар, өзүңөргө окшош сулуу, таза, тыкаан кылып жазганды үйрөнгүлөчү. Мен ишенемин, балдар, силерге. Силер албетте о тамгасын сулуу, тыкаан жана дагы дептерлериңердин чиймесинен чыкпастан жазганды үйрөнө алдыңар.